Шайтан эч качан сага мээримдүүлүк кылбайт. Шайтан сага эч качан ырайымдуулук кылбайт. Шайтан эч качан жоомарттык кылбайт сага. Эч качан сени, субханалла, жакшы ишке буйрбайт. Керек болсо, жакшы ишке буйруп туруп, сени, субханалла, азаптуу дүйнөгө салып коюшу мүмкүн. Байкайсыңарбы, кээ бирлер ибадат менен, мындай бир зикир менен, пикир менен ушундай сонун, бирок бактысыз болуп атат, байкасаңбы? Эмне үчүн дегенде, ошол шайтан жакшы нерсе менен барып туруп, сени жаман жолго салып койгонго аракет кылды. Эч качан силер менен бизге жакшылык кылат ойлобогула. Алла айтат: «Сол жак ээлери болгон кандай жаман», — дейт. Сол жак ээлери деген бул акылсыздар, ыйман жөнүндө ойлонбогондор, акырет жөнүндө ойлонбогондор, өзүнүн каяка бара турганы жөнүндө ойлонбогондор, эмне үчүн жашап жүргөнүн ойлонбогондор, өз үй бүлөсүндө кам жеп, өз үй бүлөсү жөнүндө ойлонбогондор, алар тозокко барабы, бейишке барабы деп ойлонбогондор, булар сол жак ээлери да. Сол жак ээлер күнү ойлогон нерсеси көбүнчөсү дүнүйө чогултуу. Эркек болсо, субханалла, эки, үч, төрт, беш катын, машине, үй, аял боло турган болсо, кооздук, сулуулук, мындай сулуу болуп жашаштын аракетинде болуу. Бунун баардыгы тең эмне экен? Бул акылсыздардын, сол жак ээсинин, сол жактыктардын ой пикири. Ал эми Алла айтат: «Оң жак ээлери болгон кандай сонун, кандай жакшы». Убакыя сүрөсү. Оң жак ээси болгон жакшы. Алар, субханалла, туура жолду тандашты, Аллага ширк келтиришпести, Алланын өкүмүнөн алыс болбоду, Алланын үмүт менен жашады, коркунуч менен жашады, субханалла, өз үй бүлөсү жөнүндө коркту, үммөт жөнүндө коркту, үммөткө кам жеди, субханалла, пайгамбардын аркасынан ээрчиди. Мына бул оң жак ээлери. Эмне экен? Биз ошол шайтан менен, субханалла, дайыма душманчылык, күрөшүп турарын унутпашыбыз керек экен.